Канткенде балдарды татыктуу тарбиялай алабыз. Мунун баары ар шейшемби тарбияда танапис жок программасында. Саламатсыздарбы кадырман карыз эле жана Марал радиосунун кармандары, ошондой эле 24-тө телеканалдын көрүүчүлөрү, бүгүн дагы тарбияда танапис жок программасын баштап отурабыз. Бизде конокто бүгүн Кыргыз Билим Берүү Академиясынын профессору, педагогика илимдеринин доктору Рыспаев Сулайман агайыбыз, ошондой эле 59-чу орто мектептин адеп сабагынын мугалими, жазуучу Гүлбархан Жарашева эжекелерибизде конокто. Бүгүн биз элдик тарбиянын баалуулуктары деген темада кеп кылмакчыбыз. Эгерде биздин темага аралашкыңыз келсе, албетте 0709-68-06-06 номерлерине байланышып темабызга кошулсаңыздар болот. Эң эле алгачкы суроом, элдик тарбиянын баалуулуктары дегенде биз эмнени түшүнүшүбүз керек? Эми бул тарбия өзү адамды адам кылуунун бир жолу да. Тарбия бул билим, бул өзү ошо адам кылуунун, адам баласын адам кылуунун жолу. Бул жол эчак эле элибиздин миңдеген кылымдык тарыхында даңгыр жол салынып, элдик таалим тарбия менен улут улут болуп, эл эл болуп бүгүнкү күнгө чейин келген да. Ошон үчүн бул улуттук таалим тарбия бул биздин бүгүнкү күндөгү илимий педагогиканын дагы башатында турган нерсе. Улуу этнопедагогдун мындай сөзү бар: эгерде мына бул элдик баланын таалим тарбиясы жөнүндө миң беттик, миң барактык монография жазылса, ошонун 995-ci бетинде гана илимий педагогика жөнүндө маалымат чыгышы мүмкүн. Болбосо бүтүндөй бардыгы элдик педагогикага ширилген деп айтат да. Демек мына ушул багытталсак, биздин бүгүнкү күндөгү таалим тарбия бүтүндөй элдик таалим тарбияга, улуттук таалим тарбияга ширилген, ошого негизделген болуу керек да. Мына ушундай баалуулугу ушул. Мына бүгүнкү күндө элдин өзүнүн улуттук нарктары бар, кыргыз элинин. Бул улуттук нарктар бул бүтүндөй таалим тарбиянын тирөөчтөрү деп айтабыз да. Ал эми каадалар деп коет, улуттук каадалар, булар негизги эрежелер. Андан кийин жанагы кыргыздын мына бул адаттары бар, оң адат бар, терс адаттар бар. Мына ушунун баардыгы таалим тарбиянын бир ыкмалары да. Мисалы, эли жерин сүйүү деген, ата мекенине кызмат кылуу деген, ата энени сүйүү, улуттук баалуулуктарды коргоо, сактоо, аларды кийинки муунга жеткирүү, ата журтка кызмат кылуу, туулган жердин топурагы алтын дегендер, эне тилди сактоо деген, ушунун баардыгы кыргыз элинин байыртадан берки элдик баалуулуктары. Анан мына бул каадалар деп коет, мына бул карыялык каада, байбечелик каада, мырзалык каада, жигит каадасы, ата эненин каадасы, баланын каадасы, кыздын каадасы, ушунун баардыгы элдик тарбиянын өлбөс өчпөс баалуулуктары болуп саналат да. Мына ошол элди, улутту улут кылып, эл кылып келген бул улуттун нарктары, анан мыкты баалуулуктары менен каадалары да. Мына ушуга биз басым жасап, мына бүгүнкү мына бул жанагы анс деле биздин улуттук каадаларга, нарктарга, салттарга басым коюу, ошолорду элдерге, балдарга жеткирүү, мектептеги ушул таалим тарбияларга ошолорду аралаштыруу, ушуларга таянуу анс эле жүрүп келаткан. Бирок мына бүгүнкү күндөгү мына бул жаңы президентибиздин биринчи жарлыгы дагы ушул каада, улуттук нарктарга, адеп ахлакка тарбиялоо жөнүндө болуп атат. Бул дагы бир ирет биздин ушул ичибизге, моторубузга май куйгандай болуп атат да. Ошон үчүн мына ушул Марал радиосу
ушул такай, ушул тарбияда танапиз жок деген нерсени алып барып отурганы улабдан жакшы. Себеби тарбияда эч качан танапиз болбош керек. Мына азыр мен окутайын, азыр мен өнүктүрөйүн, анан кийин тарбиялайын. Жөөсө азыр тарбиялап алайын, анан окутайын дегенге болбойт да. Түбүндө таалим тарбия болбосо, бул билим да жукпайт, адам өнүкпөйт. Бүгүнкү күндө ошол өзүңүз айтмакчы чыгармалар деле жазылып калып, анан ушул элдик тарбия деген нерсе жашоодо мындай көп колдонулбай калып кетип аткан жери жокпу? Мына ушундай болуп атат. Мына бул туура байкап атасыңдар да. Мисалы, мына бул адеп деген каяктан келип чыккан? Адабият деген каяктан келип чыккан? Биз эми асыресе араб фарсы тилинен алынган деп ушул адеп, адабият дегенди алып жүрөбүз эми. Балким бул төрле баягы булактар, себеби биз бул ислам дини менен кирген нерсе бизде калып калган да. Өзү адап деген сөзү жазуу дегенди билдирет. Бул өзү эмненин жазуу? Бул адептик жүрүм-турум эрежелерин балдар үчүн бир эрежелерди жазып койгон. Жазылган деп. Ошол кийин эрежелер кичине окуяларга айланган. Окуяларынан барып жүрүп бир нерсенин тарыхына айланган, ошентип адабият келип чыккан. Ошондогу эрежелер бул адептик эрежелер болуп калган. Ошон үчүн бизде адабияттын өзөгү бул адеп да, адепке чакыруу, дүйнөн таантууга чакыруу, өнүктүрүүгө чакыруу, ошонун образдар аркылуу, идеялар аркылуу, бир сюжеттер аркылуу, ошо менен бирге мына адеп сабагы дагы бул бекеринен кирген жок. Мына эсирден кийин баягы мурунку советтик идеология жок болгондон кийин биздин Кыргызстан ушундай бир боштукка ээ болгон. 15-20 жыл бою бизде мындай тарбияда идеология жок, ушундай бир боштук болуп, анан акырында ошол боштукту толуктоо үчүн балдарды бир багыттуу тарбия үчүн адеп программасы киргизилген да. Мына эжеке ушул адеп программасы боюнча иштеген биздин мугалимдердин бири бүгүн келип отурат. Бул адеп китебин да жазган. Бул адеп тарбиясы мына ушул бүтүндөй жанагы айтып аткан идеяларды дагы практикалык багытта жүргүзүүгө көмөктөш болгон предмет да. Көп жылдан бери адеп сабагынан берип келатасыз, анан эмнегедир белгилүү эле класстарга чейин адеп сабагын киргизген дагы андан кийин токтотуп койгон. Мунун себеби эмнеде? Рахмат. Эртеден бери агайдын айтып отургандарынын эң мааниси терең түшүнгөн адамгачы, бул тарбиянын жакшысы тагдырдын ачкычы деп айтылат эмеспи элдечи? Адеп сабагы бул эң керектүү учурда киргизилди биздин мектеп окуучуларыначы. Мен өзү тарыхчымын, анан адеп сабагынан берем. Мисал үчүн тарых сабагында мен өзүмдүн жанагы программада белгиленген, мисалы Улуу Ата Мекендин согуштун башталышы деген тема болсо, ошону менен кетем. Ошол теманын маңызын, маанисин түшүндүрүп кетип калам. Өзгөчөлүгү адеп сабагын киргизилгендиги. Биз адеп сабагында гана балдарга ата энени тарбиялоо, ата энени сүйүү, ата энени сыйлоо, улууну сыйлоо, кичүүнү ызаттоо, бир туугандардын ортосундагы мамиленин ушундай ысык болушу, жоголуп кетпеши жөнүндө биз адеп сабагында гана окуучуларга жеткире айтканга мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Ошон үчүн адеп сабагы ушул биринчи класстан баштап 11-чи класска чейин үзгүлтүксүз киргизилсе, керек болсо жумасына бир саат эмес 2 саат киргизилсе деле жакшы боло турган көрүнүш да. Бул кийинки жылдары 9-чу могу класстар, бүтүрүүчү класстардыкы интеграцияланып кетти дагы, адеп сабагынын сааттары кыскарып калды да. Буга биз нааразы болуп калдык. Мугалимдер эми ушул бүгүнкү коомубуздун өнүп өсүп келе жаткан учурунда ушул адеп сабагы кайрадан өзүнүн калыбына түшүп тарбия бере баштасак жакшы иш болор эле деген оюмду айткым келет. Адеп сабагына балдардын мындай суусап турганы байкалабы же ал байкалбайт эле? Байкалат балдар. Адеп сабагынан биз жакшы темалар бар да адеп сабагындачы. Мен ата энемдин кантип сыйлап алам, энемдин ак сүтүн кантип актаймын деген сыяктуу проблемалуу суроолор коюлган темалар бар да адеп сабагындачы. Анан мен өзүмдүн практикамдан айтып берейин. Бүгүнкү коомубузда ушундай миграция күч алып турган мезгил, ата энелердин баардыгы сыртка иштеп кетип атышат, анан балдарын чоң ата чоң энеге таштаса жакшы, анан туугандарга таштап кетет. Ошондо менин бир окуучум айтат,
Мейли мага жаңы кийим деле алып бербесинчи апам дейт, атам дейт. Мейли мага жаңы оюнчуктарды деле алып бербесинчи дейт. Ушундай бир эски кийимди деле жууп мектепке келгенге даярмын. Энем атам жанымда болсунчу дейт. Көрдүңбү? Кээде жүрөгүңдөн ыйлайсын. Кээде чындап балдардын жазган дил баянын окуп көзүңдөн жаш аккан учурлардагы практикада учурайт да. Ошондуктан бул адеп сабагын балдар жүрөгүнө жакын эле кабыл алды деп ойлойм. Анан класстан тышкары киштер көбөтүлөт да. Мисалы, каада салт азыраак айтып кетпеди биздин баалуулуктарыбыздын бирөө. Колго суу куюу, бата алуу деген темалар боюнча биз класстан тышкары киштерди уюштурабыз да. Ошол мезгилде балдар колго суу куюунун азыркы балдарыбыз маанисин түшүнбөйт. Бата алуу деген эмне? Бата берүү деген эмне? Үйдө ар бир атене эми айтат болуш керек ар бир атене, бирок айтпай калган үй бүлөлөр да бар да бул сөздөрдүн мааниси жөнүндөчү. Ошол себептүү адеп сабагы балдарга бүгүнкү күндө аба менен суудай эле керек деп ойлойм. Бирок ошол сиз өзүңүз айтып аткандай бир же эки жолу кирүү жумасына бул деле жетишсиз э. Анан бүгүнкү күндө бирок башка жолдор бар да. Мисалы элдик тарбияны ала турчу, балким көчөдөн ала албай калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө мисалы ислам динин окуп ошондон тарбия алган, ал дин аябай мындай жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарат, туурабы? Ошол эле ата-энени сыйлоо, коштоону сыйлоо, мына ушул нерсени биз элдик тарбияны алып жатышат, мечитке барып үйрөнүп десек туура болобу? Бул мындай да, эми бул ислам дининин өзөгүндө адамдарды ыйманга чакыруу жатат да. Ыйманга чакыруу. Кудайды таанытуу деген. Бир жагынан ыйманга чакыруу, бир жагынан ислам атрибуттарын үйрөтүү. Ошон үчүн бул бир кезде ыйман деген сабак кирип, анан аны кезегинде имамдар, мечиттин имамдары сабак өтө баштаганда бул токтогондо, анан кийин адеп деген сабак ошондон кирип калган. Бул жерде адеп сабагында эмне бар? Адеп сабагында адептик түшүнүктөр, адептик билимдер. Анан бирок адеп кээде мындай да, адам балдар адептик билимдерди, түшүнүктөрдү жакшы билет. Мисалы коомдук жайда улууларга орун берүү, бул адептик түшүнүк. Буну билет, бирок ошондой жазабай коюшу мүмкүн балдар. Автобузга кирип барса улуулар туруп турат, кичинекей жаш балдар, жаш жигиттер, кыздар орундукта турат, билмексен болуп телефон чукулап. Бул адептик түшүнүктөрү болгон менен адептик иш аракет жасаган жок. Адептик билимдер деп коет, ошону кандай кылганда эмне болуш керек, тигиндей болгондо мындай болот, мындай болгон тигиндей, бул билим эле. Анан адамдын ой жүгүртүүсү бир, ой жүгүртүүсүндө өзгөрүү. Анан адептик бир мындай өзүнүн жеке мамилеси, анан кыйым аракети. Демек ой жүгүртүүсүндө, мамилесинде, анан кыйым аракетинде, ушул үчөөндө анын адептик жүрүм туруму, кыйым аракети, мамилеси келип чыгат да. Мына ушул нерсе кээде үзгүлтүк учурайт. Мына жакшы суроо болду могу жерде. Мисалы адеп сабагында эле болобу же тарбия? Же болбосо адеп сабагы бир канча саат жумасына болуш керек? Эми бүтүндөй предметтердин баардыгы бул бир таалим тарбияга ыкташ керек. Мисалы биздин профессор Бекбоев мындай деп айтчу: ар бир предмет өз каражаты менен билим берет, өз каражаты менен өстүрөт жана өз каражаты менен тарбия берет деп. Мисалы адеп сабагы өзүнүн каражаты менен билим берип тарбиялап өстүрөт. Анан калганды адабият берет. Мисалы адабият дагы баягы чыгарманын идеясы аркылуу, чыгарманын сюжети аркылуу, чыгарманын каармандары аркылуу көптөгөн таалим тарбияны берет. Керек болсо математика тарбия берет. Мисалы миллион сомуң болсо сен эмне кылат элең, эмнеге жумшайт элең? Бирөө айтат: мен момундай машина алат элем, момундай үй курат элем. А бирок бүгүнкү күндө көптөгөн балдар, көптөгөн жаш кичинекей немелер мен кайрымдуулукка жумшайт элем. Мына бул дагы адеп. Физкультура мугалим сабагында, физкультура дагы жеке эле баягы темирдей ден соолук эмес, ушундай адеп, ыйман керек. Мисалы музыка өзүнүн
Музыка деп көйрөтө. Музыкадагы өзүнүн жакшынакай жанагындай ушунчалык сонун жанагы мисалы ушундай музыкалык ыргактар менен анын душасын, жан дүйнөсүн жибитип, жан дүйнөсүн эритип адамга жакшы мамиле кылып алып барат. Сүрөт андан бетер. Асылдык бул сүрөт менен музыканын түбүндө бул турмуштагы асылдыкты көрө билүү, сезе билүү деген болот. Эгер да адамда жан дүйнөсү ушундай жумшак болбосо, жан дүйнөсү эрип турбаса, музыка менен, сүрөт менен, адабияттагы эстетикалык бир таасирлер менен адамдын жан дүйнөсүн жибитпесек, ал жерге тарбия берүү болбойт. Мисалы, мен бир мисалы айтайын. Чептин эрдин күчүбек деген Жомарт Бөкөнбаевдин поэмасы. Ушул эле поэма мисалы 6-чы класста өтүлөт. Ошондо балдар чептин эрдин күчүбектеги жанагы баягы душмандар кирип келди. Душмандардан коргонуп чепти куруп атат, чеп кайрадан кулап атат, душмандар чепти уратып кирип атат. Эл эмне кылып өзүнүн кармаш керек? Ошондо айтып атпайбы бир карыя келип туруп, бир касиеттүү карыя сыйкырдуу элес менен келип анан бир баланы ошол чептин түбүнө көмсөңөр, чеп токтойт. Анан бир бала келбедиби? Мени көмгүлө деп. Анда апасы келди, айылынай менин жалгыз балам эле көмө көрбөгүлө десе, ой апа, мени элдин керегине жара деп төрөдүң беле? Эми жарайын да, элге кызмат кылайын деп атпайбы? Ошондо эл көмө баштаганда айтпайбы, мына мындай балаңар турганда силерге чептин эмне кереги бар? Мына ушул эле сюжеттен ошол ыймандуу бала болсо керек. Мына ошол баладан момундай нерсени күтүп алат да, бул жерден баягы балдар сюжетти билип атат. Экинчи иретинен жагынан бул таң калып атат. Бул эмне деген бала деп, эмне деген окуя деп. Аны ошого окуучулардын мындай адептик ыймандык баасы берилет да, ой мыкты бала экен, мыкты эне экен деп. Ошол кезде балада аң сезимде бир психологиясында жаңылануу келип чыгат. Элге момундай кызмат кылыш керек турбай деп. Демек психология адамдагы психологияны өзгөртмөй сайын ал тарбия болбой, же болбосо жанагы айткандай билим болот да. Кээде бир мугалимдер таң калат. Адеп сабагынан 5 алат, а жүрүм турму 3 алат депчи. Демек адамдын билими менен тарбиясы ушундай эки тараптуу нерсе да. Ошон үчүн жанагы айткандай тарбияда танапис жок. Бардык сабагы бардык сабакта, бардык учурда сабакта дагы, сабактан тышкаркы учурларда дагы тарбия үзгүлтүксүз бериш керек. Кээде сабак берет дагы, сабактан чыгып алып кээ бир убактарда балдарды барып тиги дүкөндөн тамеки алып келчи деп мугалим жумшайт. Бул өзү баягы сабактагы берип аткан тарбиясы. Демек мугалим демек мугалим тамекиге жумшайт деп атасыз. Анан ошол тарбияны балдар мектептен үйрөнүш керек деп жатасыз. Ошол эле адеп сабагын айтып математикага чейин баардыгын айтып өттүңүз. А мугалим бере албай атып турго аны. Вот ушундай айрым учурларда ушундай мугалимдерди көрүп алып киши зээнин кейит да. Демек кээ бирде ушундай бар эмес парадокстар да болот да. Бар эмес э. Бирок жогорудагы суроома толук жооп ала алган жокмун. Бүгүнкү күндө мешитке барып тарбия алып жаткан балдарды элдик тарбияны алып жатат деп айтсак болобу? Гүлбар ханым, эже сиз жооп берип өтсөңүз. Эми бул диндин жакшы жактары көп. Ошо балдарга туура жагын үйрөтүү, балдарга ошо чындык жагын үйрөтүү. Кээ бир учурда баарыбызга эле белгилүү дин да бурмаланып кетип атпайбы? Ошол тескери жактарынан балдарды сактап калсак, анда бул жакшы нерсе. Балдар бул мечитке баруу менен балдар биринчиден тазалыкка үйрөнүшөт, калп айтпаганга үйрөнүшөт, кудайдан коркуу деген сезим пайда болот. Азыр адам эчтекеден коркпой калбадыкпы? Ошон үчүн кудайдан коркуу сезими бар болгондо адам токтойт дагы, кандайдыр бир ой жүгүртө баштайт бала дагычы. Демек мен калп айтсам баары бир Алла Таалам көрүп турат, кудай көрүп турат деген түшүнүктөрдүн пайда болушу бул биздин балдардын оң жагына кеткен тарбиясы. Анан ушу мечитте дагы балдар ушу мечитте аларды башкарып турган жана молдолор туура жагына тарбия берсе бул жакшы эле көрүнүш болот.
анан тескери жака кетип кээ бир туура эмес жактарын алып калуу коркунучунан этият болушубуз керек да, абайлашыбыз керек балдарды. Анан эми бул тарбияда бул ошол бүгүнкү биздин көрсөтүүнүн аты аталгандай танапис жок чындыгында. Тарбия өзү үй бүлөдөн башталат. Ата эне бул анык тарбиячылар. Ата эненин сүйлөгөн сөзү, жүрүм туруму, бирөөгө жасаган мамилеси, кошунага жасаган мамилеси өзү тарбия булчу бала үчүн. Анан атасынын качан бала мен атамдай болгум келет деп айтат. Атасы балдарды биз мынтип бул кичинекей деп коюу туура эмес экен. Алардын сезими, жүрөгү, аң сезими ушунчалык сезгич да. Ошон үчүн ата эне балага ушунчалык абайлап мамиле жасоосу талап кылынат экен да. Анан ошондо гана баланын купулуна толгондо атасы бала айтат экен, мен атамдай болгум келет депчи. Көп эле балдар аны айта бербейт экен. Ата эне тарбиялоо учурунда көп каталык кетирбесе анда эң жакшы. Эгер эми тилекке каршы ар кандай адамдар коомдо бар экен да, мисалы үчүн ичкилик ичүү, калп айтуу же башка кылмыштуулук кылуу болуп атпайбы коомубузда, анан биз капа болот экенбиз, эмне үчүн менин балам ушундай жолго кетти, мен деле жакшы тарбия бердим беле деп. Жок, ал биздин күнөөбүз болуп калат экен. Ошон үчүн ата энелер өтө абайлап баланы жарык дүйнөгө алып келгенден кийин анын жоопкерчилигин, анын келечегин, анын адам болуп калыптанышын ата эне толук мойнуна алыш керек да. Андан кийинки тарбия, анан бала бакча, анан мектеп. Мектепте мугалимдин ушул мойнуна оор жүк артылат да. Бекеринен мугалим экинчи ата эне деп айтылбайт да. Кайсы гана мугалим болбосун, ата энеңди сыйла, улууну урматта, кичүүнү ызатта деген бир жакшы сөздөрдү айтат кайсы мугалим болбосунчу. Анан жана тарбия мектептен уланып барат да. Анын мугалимдери дагы ошон үчүн бул тарбия жаатында чоң ролду ойнойт. Бизде теле көрүүчү бар экен, радио кагарман, куш келипсиз, сиз түз байланыштасыз, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Атыңызды айтып сурооңузду сурасаңыз болот. Бишкек шаары болгон дегенде мен айтайын, ошол азыркы убакта баарыбыз эле уже мисалы ошол жанагы элдик тарбия алып, элдик тарбия деген бул илгерки ата бабалар үчүн чала аталарыбыздын тарбиясы деп түшүнөм мен мисалы. Ошого биз аябай суусап тургандайбыз да менин оюмча. Анткени биз кичинекей кезде мисалы атабыз жөнөкөй эле нерсе улуу киши өтүп атканда көчөдөн алдыдан өтпө, улуу кишинин алдынан өтпө деген сөздүн өзү бул тарбияда чоң маани берет. Значит, бул улуу кишиге деген. Анан мен айтайын дегеним, ушул азыркы убактагы улууларыбыздын ошондой илгерки адамдарыбыздын улууларыбыздын акылына, ушундай тарбиясына аябай суусап турабыз да. Анткени азыр көрүп атабыз да, мисалы ата эненин тарбиясы азыр агай айтып кетпеди, бул мектептеги тарбия депчи. Бул мектептеги тарбия бул экинчи тарбия. Анткени мектепте уже андан кийинки коомго аралашып кетет мектепчи. Тарбия деген менин оюмча, жеке оюмча, бул тарбия үйдөн башталыш керек. Ата эненин урушу, талашын ушул балдарына көрсөтүп, ата эненин ар бир сүйлөгөн сөзү, кылган иши, ошондой эле баскан турганы, бирөөгө кылган мамилеси, коңшуга кылган мамилеси, ошонун бүт бала алыш керек да. Азыркы балдардын чоңоюп жаткан балдарын, даже ошол бир балалуу, эки балалуу болуп чоңойтуп аткан балдардын, аталардын, апалардын өздөрүнүн тарбиясы жок, анан балдарына кантип тарбия берет да. Мисалы азыркы өзүбүз эле заманга жараша болуп калып атык да. Мисалы например, чоң рахмат, эң жакшы ойлорду абдан жакшы маселени айтты. Туура бул үй бүлө тарбиясы деген бул чоң тарбия да. Мисалы жайлоо тарбиясында, метиги кыргыздын элдик тарбиясында баягы мурда көчмөн калк убагында, көчмөн шартта баардыгы бир үйдө жашаган. Бир үйдө үч поколение, үч баягы катмардан турган үч мезгилде жашаган адамдар, улуу адамдар, карыялар, орто муундун өкүлдөрү, анан жаш балдар. Үчөөнүн тарбиясы ушундай жуурулуп турганда, мисалы карыя чоң атанын өзүнүн карыялык баягы айткандай жүрүм туруму, баягы бата берүүсү, ушундай сымбаттуу, салабаттуу, нарктуу, барктуу жүрүүсү, ушунун баардыгы апалардын жанагы ушундай чачпак кийип, элечек кийип, чачпакты тагынып, ушундай чайпалып басканы,
kızlarga gelindirge kanday tarbiye bolgon, atalardan özünün bayağı mırzalık sıpatları, at minüsü, üydө жүрүүсү, вакыт кылуусу, şunun bardığı tarbiye bolgon. Эми дегиле элдик тарбияда адам адамга тарбия деп айтылат. Улуу кичүүгө тарбия. Ошон үчүн айтат, агасын көрүп инеси, эжесин көрүп сиңдөсөт деп. Демек şunun bardığı ушундай үйдөн башталган элдик тарбия анан акырында акырында анан кийин мектепке келет. Мектеп тарбиясы ошол үй бүлө тарбиясындагы салтты улап, илимий жол менен ошолорду таалим тарбия бербесе, мына бүгүнкү күндө таалим тарбияда мектепте өксүк болууда. Себеби бул мына ул Советтер Союзу жоюлгандан кийинки мезгилде биз көбүнчө жанагы долбоорлордун мындай алкагында иштеп калдык дагы көбүнчө билим берүүгө гана көңүл бөлүп калдык. Мектептеги баягы уюштуруу жумуштары көбүнчө маани берилбей калды. Мугалимдердин жана класстык иштердин класстык жетекчилеринин тарбиялык жүргүзүп аткан иштери көмүскө да калып калды. Мунун бардыгы адамды ар тараптан тарбиялоо деген бүтүндөй жана нравалык тарбия, адеп акылак тарбия, эстетикалык тарбия, атуулдук тарбия деген эң керектүү тарбиялар бүгүнкү күндө баягы унутта калып атат. А негизинен өзү мектептин милдети албетте баланы турмушка даярдоо, баланы өнүктүрүү, ошонун ичинде атуулду тарбиялоо, мекендин атуулун тарбиялап чыгаруу бул мектептин эң негизги милдети болуп эсептелинет. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошол таалим билим берүү гана эмес, таалим тарбияга өзгөчө биринчи жолу маани берилүүгө тийиш. Мындай бир нерсе бар да, бир падыша вазирине айтат экен, адамдагы билим биринчи орунда турабы же тарбия биринчи орунда турабы десе, албетте билим дейт экен. Анда ага каражат жумшаса болобу? Болот. Анда мындай кыл, бир мышыкты алып кел дагы, мен ошого канча десең акча берейин, ошол мышыкты менин алдыма чай куюп бергенге үйрөт дейт экен. А болот дейт экен. Үч ай өтөбү, төрт ай өтөбү мышыкты мынакей деп анан падышанын алдына алып келип туруп чай куюп бергенге үйрөтөт экен. Анан жакшы дейт экен дагы, бир убакта катып турган чычканын кое берет экен. Кое бергенде мышык баягы падышага куюп берип аткан чынысын ыргытып туруп чычканын артынан чуркайт экен да. Анан айтат экен, мына вазирим, биринчи тарбия экен же билим экен деп. Демек биринчи тарбия болбосо ал билим да жукпайт экен, баланы өнүктүрүү да мүмкүн эмес экен. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мына бул психологдор туура айтат, баланы тазалап алып анан тарбияла дейт. Себеби коомдук жайларда, көчөдө эмнени гана көрүп атат балдар? Уурууну көрүп атат, көчөдө жаткан масты көрүп атат, жана айтканда мушташканды көрүп атат, тиштешкенди көрүп атат, тамеки чегип атканды көрүп атат. Анан каяктан кажылдап ажылдап сүйлөгөндөрдү угуп атат автобустан. Мына ошондоп адам баланын ан сезими бүтүндөй баардык нерсеге мусорлорго толуп анан кийин мектепке келип атат. Ошондо мугалим психолог айтып атат, баланы тарбиялоодон мурда ошол аң сезимин тазала, анан кийин тарбияла, антпесең жукпайт дейт да. Көрдүңөрбү? Демек бүгүнкү күндө мектепке жанагындай психологдордун жумушу дагы айрыкча баалууда деп ойлойбуз. Азыр бизде жарнамалык бөлүк, андан кийин темабызды улайбыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Кутмандан Кыргызстан. Так жана ачык маалымат, кызыктуу программалар, керектүү кеңештер. Саясат, экономика, бизнес, коомдук турмуш. Дүйнө окуялары. Марал радиосу менен бийиктике бирге. Марал радиосу сиздин колдоо күтөт.
Өз қарандысыз медиа түптөөгө салам кошуңуз. Марал Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү окуяларды бейтарап, ыкчам жеткирген маалымат булагы. Көңүл ачуу программалары, мугамдуу урлар жана кызыктуу талкуулар. Мунун баарын биздин тиркемени жүктөп, онлайн угуңуз. Ар дайым биз менен. Norus 2021. Altın ünü prodüserdik borboru. 20 Mart'ta Filarmonya'da. Janarı jangan Norus'un. Dev atalgan bayramdık çoğun konsertke çakırabız. Saltanattın kadırlığı konuktoru. Kırgız Respublikası'nın el artisti Gerim Turapov. Kırgız Respublikası'nın emgek sinirgen artistleri. Dinara Akulova. Toptobek Asanaliyev. Asel Turdaliyeva. Gülzina Suranchiyeva. Azamat Bolgunbaev. Altınay Narbayeva. Yulia Rutskaya. Nurayim Azıkbayeva. Madaniyattın mıhtı kızmatkerleri. Tofik Kasımov. Omar. Arsen. Urmat Nela. Roza Shakirova. Genche Gubekova. Asılbek Marata. Gulanda Karımova. Nurmat Sadıra. Malikatina. Genchtoo. Elima. Tolkun Rozabekova. Nuris. Tolgona Erdikeyeva. Nurza. Aynagül. Ramaza. Jana. Şattık. Bereke. Nazik. Bi Doktoru. Baştalışı 18.00'de. Alıp arıçları Nurdövlet Kopoyev, Elmara Tursmaliyeva. Malumat için 0555 18 847. 0312 61 40 15. Norus 2021. İşiniz ilgeri bolsun. İlgeriletmek bizden bolsun. Жарнама үчүн 0551 20 10.00. Эфирибизде улантабыз Тарбияда танапис жок программасы. Анан Гүлбархан эжеге бир суроо берейин деп чечтим. Балдар онлайн сабак окуп жаткан учурда мектептен адеп сабагы дагы окутулдубу же ал эске алынган дагы жокпу? Жок, жанагы мектептин расписаниясына баягыдай эле ошого карап эле бардык предметтер өзүнүн орду менен эле мектептерде окутулуп жатат. Башка сабактар сыяктуу эле адеп сабагы өзүн маңызын жоготкон жок. Демек адеп сабагын сиз онлайн өттүңүз? Канчанчы класстарга чейин? Биз адеп сабагы биринчи класстан башталат өзүчү. Анан биз деле ушу аракет кылып атабыз бардык класстарга өткөнгө. Эми баягы кыскартылган сабактар болуп калып атат, тилекке каршы эми шартка жараша өтүлүп атат. Балдар билим алмашат. Бала акыл эске толгондон кийин анын бир эң өзүнүн чыныгы жүзүн ача турган жер бул үй бүлө дагы эмес экен, мектеп дагы эмес экен. Себеби ал жактан мындай уяла турчу адамдар бар да, чыныгы жүзү кайсыл жерде десе достору менен чогуу жүргөн учурда, көчөдө болсун же бир жерге эс алганы чогуу барсын. Демек эң чоң тарбияны достон алат деген дагы бир жакшы сөздү айтты да. Ошондо досторду дагы ата эне тандап бериш керек болуп калабы же кандай? Жок. Же баланын өзүнүн тандоосуна коюш керекпи? Эми досторду тандоодо ата эне тандап бере албайт да. Бала өзүнүн көңүлүнө жараша, өзүнүн мүнөзүнө шайкеш келген, экөөнүн жылдызы туура келген балдарды өздөрү тандап алышат. Аны ата эне биз себеби бала толук түрдө акылы жетиле элек да, туура эмес досторду тандап алат балким. Баланы издесең биринчи досуңду тап деген сөз, каякта жүргөнүн ошону билесиң деп. Сенин ким экениңди билиш үчүн досуңду көрсөт дейт. Мен сен жөнүндө айтып берейин деген сөздөр бар эмеспи? Анан бала адегенде эле мындай дос деген бул өзү баягы Кудайдын бир аты. Бала достун деле адегенде анын түпкү маанисин түшүнбөйт. Ошон үчүн ал көңүлү жакын болот, ичиндеги сырын айтышы мүмкүн, бирге ойногонду жакшы көрүшү мүмкүн. Анан акырындап улам бала өсүп, өзү чоңоюп, аң сезим толуктала баштаганда эле өздөрү досун таап алышат балдарчы. Өздөрүнүн баягы мамилесине
жараша. Демек жаман болсо да, жакшы болсо да кийишинин кажети. Жаман болуп, жакшыны атене келгиси болот ошондочу. Баланын айлана чөйрөсүн сөзсүз атене текшерип турууга акылуу. Эми могу жерде мен бир жакшы кандай экенин билип, атене жардам берсе болот. Ушуга ылайыктуу педагог илимдеринин доктору Кыргыз Республикасына республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер профессор Сулайман Рыспаевдин бир жакшы сөздөрү бар экен. Ушул азыр биздин темабызга шайкеш келип турат да, угармандарыбызга аябай жагып көңүлүнүн борборунан орун алат деп ойлоймун, ушуну окуп койсом мен азырчы. Мугалим, билим, тарбия тууралуу айтылган мына бул акылман саптарды окуп көрөлүчү. Мугалим, окуучу жана билим берүү тууралуу жакшы сөздөр экен да. Коомду ыймансыздык оорусу каптаса, адегенде мектепти дарыла дейт. Балдарыбыз биз каалагандай чоңойбойт, биз тарбиялагандай чоңоет. Балдарыбызды өзүбүз тарбиялабасак, өзгөлөр тарбиялайт. Балага тамчыдай билим берүүсү үчүн мугалим көлдөй билимге ээ болуусу керек. Адам өзүнүн рухий ачкачылыгын сезгенде гана китеп окуусу келет. Баланы тарбиялоо үчүн 60 том эмгек жазуу зарыл эмес, кээде бир ооз эле таасирдүү сөз дагы тарбия үчүн жетиштүү болуп калат. Окуучу үчүн сабакта баа алган эмес, билим алганы маанилүү. Мугалимдин эл алдындагы карызы адам уулун адам кылуу парызы. Улуттун келечеги мугалимге байланыштуу. Адамдын бактысы өз убагында жакшы мугалимден жакшы насаат угуп, жакшы тарбия алгандыгында деген бир канаттуу сөздөр бар экен да. Ушул сөздөрдүн маанисин терең түшүнсөк кандай философиялык ойлор жатат. Азыркы учурда атене, мугалим балдарды китеп окуганга көндүрүшүбүз кыйыныраак болуп турат да. Бүгүнкү күндө балдар китеп окубай коюшту. Баары интернет желеси менен алек болуп эле, эми ал жакта деле пайдалуу дагы нерселер бар, пайдасыз дагы нерселер бар. Мына ушундай китептен акылман сөздөрдү, акыл насааттарды окуса бала үчүн чоң пайда берер эле деп айтам да. Бул сөздөр ошондо биздин ата бабабыздан эле келаткан бир ооздон өзгө өткөн макал лакаптар да. Ошол ойлорду баягы азыркы шартка жараша айтсак, мисалы биз балдарыбызды өзүбүз тарбиялабасак, өзгөлөр тарбиялайт. Мына как раз жана туура айтып атасыңар, достор тарбиялайт, чөйрөдөгү башка бирөө тарбиялайт. Мына ошол жанагы бала эми өзүбүз дегенде жеке эле ата эненин ордунан эмес, мен бул кыргыз элинин ордунан позициясын айтайын деп атам да. Жанагы элдик тарбиядан баштап атпайлыбы? Эгерде кыргыз баласын биз өзүбүздүн кыргыздык нарк, кыргыздык салт менен, каадалар менен, үрп адаттар менен тарбиялабасак, анда башка элдин тарбиясына кирип кетет. Мына ошол башка элдин тарбиясына киргенден кийин аны кайра кыргыз баласы кыла албайбыз. Бул жерде жанагы улуттук нарктар деген бул эң биринчи өзөк болуш керек. Эми тарбияда бир типтүү ыкма, бир типтүү жол болбойт экен. Ошон үчүн элдик таалим тарбияда көптөгөн бир ыкмалар бар. Мисалы адегенде мына бул 3 жаштан кийин кеч деген бир жакшы идея жайылып атпайбы? Ошол 3 жашка чейинки баланы жакшы менен жаманды туюнтуп билдириш үчүн кандай эмгектер керек, кандай акылмандык керек, кандай ыкмалар керек, кандай жол керек, кээде жакшы бул жакшы, бул жаман дегендин дагы кандай жол менен түшүндүрүш керек. Мына ошол түйүндө, эң түйүндө бул жаман, бул жакшы дегенди түшүндүрүш үчүн кээде жанагы элдик тарбиядагы бир тыюу буйруу деген дагы бир ыкмалар бар да. Эгерде мындай алсак, кыргыздын тарбиясында тыюу менен буйруу өтө көп экен. Мисалы балчыкты кечип атса тыя дегенбиз, топуракты чачып атса тыя дегенбиз, мектепте болсо ары бери карап сабак окубай атса тыя дегенбиз, дагы дагы кыйкырып сүйлөп атса коридордо тыя дегенбиз. Же болбосо бир сабакта, класста бала 300'ге жакын, 200'ден ашык тыюу буйруу сөздөрүн угат экен. Дептериңди ач, сабакка көңүл бөл,
Андай кыл, урушкаңдач, ал тигини көчүр муну деп. Демек ушунун баардыгы демек балдарды баягы буйруу менен тыюу менен тарбиялаган жагыбыз бар экен. Бул өзү кыргыздын канында дагы бар окшойт. Мисалы айрым айтып атпайбы? Мисалы Японияда 6 жашка чейинки баланы бир дагы атене жин мугалим тыйып койбойт экен. Бала эркин өсөт экен. А кыргыздын жанагы буйруу тыюу неме ыкмасы же бала мындай бир нерсе кылайын деп атса, өзүн эркин мамиле сезейин деп атса, басынтат. Же болбосо бир нерсени жазайын деп атса, аны эмес, муну жаза деп буйруйт. Демек ушунун баардыгы кыргыздын жанагы тарбиясында туура эмес экен дегендей сөз айтат да, мен буга деле макул эмесмин. Себеби кээ бирөө тыюу да, кээ бирөө буйруу да эмес. Андан башка дагы көп нерселер бар. Демек бул жерде тыюунун дагы, буйруунун дагы өзүнүн орду бар экен дегенди айтып атам да. Мисалы дай бир нерсени айталык. Мисалы могу жерде талап кылуу жолбосо кээде жазалоо деген да тарбиясы бар кыргыздын. Мисалы бир нерсени талап кылуу мунун эмес, муну жаза. Тигин эмес, муну жаза. Демек бул улуулардын өзүнүн баягы турмушундагы башын өткөргөндөрдөгү мындай минус плюс жактарын мындай кылсаң мындай болуп калат, тигиндей кылсаң тигиндей болот. Демек жанагы улуулардын тажрыйбасы кичикилердин балдардын тажрыйбасыздыгы кээде көрүнөт да. Ошондо улуулар өзүнүн тажрыйбасына салып мындай кылганда болбойт, мындай кылыш керек. Мына ушундай жагдайлар бар. Анан албетте анан кээде бир жазалоо мүнөзүндөгү тарбиянын дагы мисалы туура эмес иш кылып атса жазалайт, туура эмес сүйлөп атса жазалайт, туура эмес жерге баратса жазалайт. Мына ушундай жанагы тыюу, буйруу, жазалоо, талап кылуу сыяктуу ушунун баардыгы кээде баланы мындай эгерде ушунун баардыгы көп болсо албетте баладагы басмырлоо, баланы басмырлоо, баланы өз алдынча өнүгүүсүнө мындай бөгөт болуу сыяктуу. Демек ушундай дагы жагдайлар көп да. Анан бул нерсе көбүнчө жанагындай насаат айтуу менен. Кээ бир ата энелер бар, балдарды тилдейт, насаат айта берет кечке, андай кыл мындай кыл. А кээ бир үй бүлөдө ата эненин өзүнүн жүргөн турган эле салабаттуулугу, сымбаттуулугу жүргөн турганы менен кылган иши менен өзүн чөйрөсү менен эле мындай үлгү болуу аркылуу тарбия. Ошон үчүн бул жерде дагы тарбиянын дагы көптөгөн жолу бар. Мисалы бул жерде колдоо анан шыктандыруу деген. Демек жанагы элдик тарбияда дагы ушундай мыкты жагдайлар бар да, колдоп тарбиялоо, шыктандырып тарбиялоо. Колдоо, туура айтасың, мунуну туура кылып атасың, ой азаматсың, мыкты жасап атасың, туура жасап атасың, ушунуңдан жазба, айланы ушул жолуңдан жазба деп жакшынакай батасын берип мына ушундай жагдайлар. Мисалы жакшы нерсе үчүн бир сыйлык берип, жакшы бир урматтуу мамиле кылып аларды шыктандырып тарбиялоо дагы күчтүү. Мына бүгүнкү күндө мына ушул шыктандыруучу тарбия дагы бүгүнкү күндө өзгөчө бизде маанилүү. Жанагы мыкты балдар жок эмес, кыргыздын мыкты балдары бар. Ошол сабакта эле жанагындай мугалимдин мындай бекемдүүлүгү, бекем болуш керек, бекем баягы сөзгө туруш керек. Мындай жанагындай өзүнүн мындайлар бар да, өзүнүн предметим гана, менин гана предметим негиздүү, негизги. Менин предметим билбесең сен болбойт. Мисалы математик өзүнүн математикасына, тарыхчы өзү тарыхына, музыка өзү музыканы, адабият өзү адабияттыгына, адабият предметине маани бере бербей, баланы өнүктүрүүчү, шыктандыруучу багытты таап тарбияласа, бул абдан жакшы. Анан эң негизги бул ишенип тарбиялоо, ишеним артып тарбиялоо. Бул абдан балдарды өнүктүрүүгө болгон шыктандыруучу, ишеним билдирүүчү тарбия. Сөзүнө ишенип тарбиялоо, күчүнө ишенип тарбия берүү, баягы маанайына ишенип тарбиялоо, мына ушул сыяктуу болгондо гана
балдарды өнүктүргө болот экен. Демек, бул жерде жанагы тәрбиянын бардык жагдайларын ыктуу колдонуш керек экен да. Ыктуу колдонгондо гана балдарды бир мүмкүн туура эмес жактардан сактап калабыз. Туура эмес бир нерселерден коргоп калабыз. Туура жакта көздөп шыктандырабыз. Ишенимин тарбиялайбыз. Демек, ишенимин тарбиялоо. Анан эң негизги нерсе бул үлгү менен тарбиялоо экен. Ата-эненин үлгүсү, эженин үлгүсү, мугалимдин үлгүсү бул эң негизги жанагы баланын өсүп өнүгүүсүндөгү багыт, жанагы идеал деген ушу да. Демек, биз бала кезде бир мугалимдердин баскан турганын көрүп эле ошол мугалимдин сабак өтүп атканын сүйлөгөнүн алдыга жөтөлүп атса дагы жөтөлгөнүн туурап жөтөлүп ошонун баардыгынан биз үлгү алат элек да. Демек, ушул мугалимдей болуш керек дегенде. Мына ошонун баардыгы бул жакшы багыт жеткен. Анан кийин биз мектепте мында тарбиянын баалуулугуна анча маани бербей калдык, коомдо маани бербей калдык. Биздин багыттарыбыз өзгөрүп кетти. Жанагындай кызмат баалуулуктары, бийлик баалуулуктары, байлык баалуулуктары дагы койчу. Бизде баягы улуу адамдардын, мыкты адамдардын, мыкты элге кызмат кылган адамдардын, ушундай белгилүү адамдардын үлгүсүндө тарбиялоо нерсе деген жоголуп калбадыбы? Мына ушул нерсенин баардыгы бизде тарбиядагы бир боштукту алып келип атат да мектепте. Алдын алуунун жолдорун ойлонуш керек болуп калат. Ошон үчүн бизде ушул тарбия баалуулугуна кадимкидей бүгүнкү күндө ушул маани берилсе, мектепте ушундай уюштуруу жумуштарын жанагындай бир тарбиялоонун багыттарын биз кайрадан ойлонбосок, тарбия пландарын эми бизде жанагы албетте мугалимдердин иш кагаздары дагы, мугалимдердин жумушу дагы албетте көбөйүп атат, мугалимдерге албетте түйшүк түшүп атат, бирок ошентсе дагы биз мугалим баягы айткандай тарбиячы тарбиялуу болбосо, тарбиячы бир тарбиянын баалуулуктарын, багыттарын көрсөтпөсө, ошону колдонбосо албетте мектепте тарбиялык жумуштар бир нече түрүн сана өттүңүз. Ушунун баардыгын эске алса, анда бүгүнкү күндө коомубуз таптакыр башкача болмокпу? Бирок тилекке каршы мындан 3-4 жыл же андан 5-6 жылдын тегерегинде эле карылар үйүнө бара турган болсок, кыргыз апалар, кыргыз аталар аз санда эле, азыркы учурда 50%, балким андан дагы көбүрөөк болуп кетти. Кыргыз апалар, кыргыз аталар. Ушул нерселер коомдо болуп жаткандыгына байланыштуу мындай кап качан эле тарбия берүүнү жоготконбузбу деген дагы ой келет да. Эми бул жанагы мына бул социалдык бир шарттар бизди ушундай туура эмес жагдайларга алып келип атат. Мисалы, мына бул эле биздин эле бир орус элинин өкүлү Юрий Бабков мисалын бир айткым келет да. Юрий Бабков мындай бир фейсбукка жазды да бир жолу. Атасы карып калат экен, анан инисиби, агасыбы, иниси Москвада жашайт экен. Анан айтат экен, ай тууган байкеби, инисиби, атабыз карыды, мен биякта жалгыз калдым, турмуш мамдай шарт, мамдай оор болуп турат. Бир атабызды чогулуп бакпайлыбы, чогулуп силер деле карабайсыңарбы атаңарга? Десе, карылар үйүнө өткөрүп койбойсуңбу? Дейт экен да. Десе, Бабковдун ушундай бир патриоттук сөзүн мен таң калдым, ай бизде кыргыздарды антпейт дептир. Көрүңөрбү? Бул эске ала турган сөз. Эске ала турган сөз. Мына ушундай башка улуттар болобу, кыргыз улутунда болобу, бул өзү туура эмес көрүнүш. Мына Шайлообек Дүйчөевдин баягы кайдыгерлик дегендеринде бар эмес беле? Таласта момундай адамыбыз, момундай энебиз болгон, башка жакта момундай атабыз болгон, ошолор баткан кыргыздын үйүнө эмне ошолор батпай калдыбы деп. Мына ушул нерсе бизде чоң көйгөй, ушул жанагы Европанын таасири жана башка улуттардын таасири мына ушундай болуп барат. Жанагы айтпадымбы, жогоруда айтылгандай, биз балдарыбызды өзүбүз тарбиялабасак, анда өзгөлөр тарбиялайт. Башка улуттардын таасирине
оп кетет дегендей. Биздин эфирибиз соңуна чыгып баратат, ошондуктан сиздерге коштошуу сөздөрүн узатайын. Сизден баштайбыз. Мен эми бул неме эфирдин аягында өзүмдүн баягы тарбия үй бүлөдөн башталат деп атпайбыз. Ошон үчүн үй бүлө тарбиянын очогу деген ырымды окуп койсом, э? Кыскача. Жакшылыктар үй бүлөдөн башталат. Үй бүлө бул тарбиянын очогу. Ак ниетке, айкөлдүккө чакырат. Чоң атанын айтып берген жомогу. Билбей дагы, сезбей калат кээ бирде. Ата-энелер кетиргенин кемчилик, бузулган соң тарбиясы баланын койбойт тура тагдыр өзү кечирип. Үй бүлө бул тарбиянын очогу. Эсибизден чыгарбайлы ошону. Балдарыбыз акыл эстүү болсун деп биз ошого салымыбыз кошолу. Чоң рахмат. Мен мындай бир сөз угуп, мен өткөндө бир жерден ушул бир тааныш адамдардан уктум эле. Ушундай бир система жөнүндө. Бул система нуска деген система экен, нуска. Бул нуска деген 5 сөздүн баштамгасынан түзүлүп тур да. Мисалы, нааразы болба, ны нааразы болба. Демек эч качан нааразы болбой, балагабы, башкагабы нааразы болуудан мамиле бузулат. Мамиледен тарбия бузулат. Уу дегени бул урушпа дейт экен. Урушпа жакшы бир насаатыңды айт, үлгүңдү көрсөт. Урушканда баягы бир күн урушса 40 күн үйдөн кырсыкка качат дегендей, үй бүлөдө бул тарбия иштери такыр тескери кетет экен. Нуска дегенде с тамгасы бул сабырдуу бол деген сөз экен. Сабырдуу бол, жанагыл эле сыяктуу нааразылашпа, эмоцияга алдырба, сабыр менен гана үлгү көрсөтүп жакшы жүр деген. К деген кечиримдүү бол, калыс бол. А деген бул алкап жаша дейт экен. Ар дайым алкап жашоо, бата берүү, бата берип жашоо, жанагы үйдө балдарга бата берүү менен тарбияласа болот экен. Мына ушунун баардыгы бул чоң маселе экен. Ушул нуска системасын керек болсо иштеген жерибизге, үйүбүзгө жазып коюп, ошол боюнча өзүбүздү кармап, өзгөлөрдү кармап, бала чакага жакшы бир багыттарды берип, сабырдуу болуш керек экен, урушпаш керек экен, калыс болуш керек экен, кечиримдүү болуш керек экен, бирибизге бирибиз ыраазы болуп, нааразы болбой, бирибизге бирибиз жакшы оюбуз, тилегибизди билдирип жашашыбыз керек экен деген нерсе көңүлдө болсо, бул анда абдан жакшы болмок экен да. Ошон үчүн рахмат, чоң рахмат. Бизде конокто Казыбаев Сулайман агайыбыз, билим берүү академиясынын профессору болду. Рыспаев Сулайман агайыбыз, ошондой эле Гүлбархан Жарашева эжекебиз, 59-чу орто мектебинин адеп сабагынын мугалими жана жазуучусу болду. Тарбияда танап иш жок программасын аяктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар. Тарбия маселесинин күнгөй жана тескейи. Биздин жаштар кандай тарбияланып жатат? Аларды тарбиялоодо биз кетирген кемчиликтер. Канткенде балдарды татыктуу тарбиялай алабыз?